Эгерде сиз даарат алып аткан мезгилде бисмилланы айтып, ошонун ичинде дубалар менен намазда, ошо даарат алып атканда, кол жууп атканда: «О Алла, о Алла, менин амал дептеримди оң жагынан бер», — деп дуба кыласың. Сол жагына келгенде: «О Алла, амал дептеримди сол жагынан бере көрбө», — деп дуба кылабыз. Качан оозубузга суу алганыбызда: «О Алла, мени Каусар көлүнүн суусун ичире көр». Качан мурдубузга суу алганда: «Арихни, э Алла, мени эмнекен бейиштин жыты менен жыттандыр». Бетибизди жууганда: «О Алла, көзүбүз менен кылган күнөөбүздү кечир». Кол башыбызга суу алганыбызда, субханалла: «О Алла, мени жаман ой болгон нерселерден, шайтандын ою боло турган жаман оюн сактай көр», — деп алабыз. Качан оң бутубузду жууганда: «О Алла, оң бутум менен бейишке киргиз, о Алла, сол бутум менен күнөөгө бастырба», — деп дуба кылабыз. Биздин кылып аткан намазда эле ушунча чоң энергия алса болот да. Адамчы намазда ушунча чоң энергия алса, күч кубат алса болот. Биздин динибиз, субханалла, ушунча деңгээлде сиз бактылуу кылганга апарат экен да. Ошол себебинен бул эмне экен? Бир эшиктин ачкычы. Мындай айтканда, даарат намаздын ачкычы болуп, көрдүңөрбү? Эми караңыздар, эгерде дааратың ушунчалык деңгээлде таза, туура болгон болсо, эми сен колуңа ключ алып атпайсыңбы? Сен чоң кулпун ача турган бактылуулуктун, субхана, ключун колуңа алдың.